У меня такой вопрос, да? Что у нас по ситуации с поливной водой по стране? Вот я была в Чуе, Чуйская область, Московский район, Токмак-Аркельдем, Сокуловский район. У нас земли сельхозназначения превращаются в земли, ну, ненужные, багарные земли, да? И вы понимаете, прежде чем говорить об экспорте, да, мы элементарно, люди хотят заниматься сельским хозяйством, поливной воды нету. А в каких высоких материях, кредитах, инвесторах говорить, если элементарно наши дикане, фермеры, у нас воды нету поливать? Чем они будут заниматься? Зачем вот это мы вот такие вообще круглые столы проводим, мероприятия проводим, отчеты вы даете? Конкретно, что с поливной водой? Мүмкін болса мен айтып Да, қойсам болады. айтыңыз. Эльвира Жырғалбековна бұл су диқандарға жеткізіш, фермерлерге жеткізіш бойынша Ауыл шаруа министрлігі заниматься етеді. Бізде атайын су шаруа департаменті бар. Өткен жылы, биылғы жылы су бойынша көптеле проблема болған жоқ. Бірақ бағы бөліштіріп атқан мезгілде өз уақытында бардығына бірдей бөлгөнгө мүмкүнчүлүк болбой калып, кейбир дыйкандарга, кейбир фермерлерге суулар жетпей калышы мүмкүн. Ушундайыңар токтотпойсуңар, бияка келип алып туруп, мени алдап атасыңар. Мен чүйдү кыдырып келдим деп атпайм. Жарым жерлерге суу жетпей атат деп айтып атышат. Фермерлер говорят, вот посмотрите, таштак жер болуп калышы деп атышат. Ана зачем вы здесь сидите? Вот Замирбек Марипаевич, я не ему задала вопрос, я вам задала вопрос. По стране большая трагедия с водой. Эмнени отургузабыз деп, отурса да говорит, суу жок дейт, чүйдө кырылыш. 4-5 район между собой у них драки. Остаточно, бизге по остаточному принципу бул районго кетип атат, бизге жетип атат, жетпей жатат. Чоң Советский Союздагы чоң проектлер, водохранилищелер, эмне болду ошолор? Давайте, это 1 миллиард, то, что вы говорите, бюджет ваш, он вообще на это не рассчитан. Там целые гектары земли, гектары без поливной воды остаются. А зачем сейчас здесь отуратас кейбир дыйкандарга? Эртең эле чыкпайлы экөөбүз байке. Барып келеличи ошого. Ошол дыйкандар бетин айткыла, кейбири 100-дүн канча, кейбири 500-ün айтып атасызбы? 100-дүн 50-сүнө жетпей жатса. И вынуждены айыл өкмөттөр үстү жактан коркконунан вынуждены перекрывать, на несколько часов дают поливную землю, поливную воду. Зачем вы здесь эти очковтирательством занимаетесь сейчас? Эльвира Жыргалбековна, ошол жанагы Айыл шаруа министрлигине бөлүнүп аткан 1 миллиард 690 миллион сомдун 80% суу чарба департаментине бөлүнөт. Эми бизде багы каналдар бар, башка ирригациялык объектилер бар. Ошолорду ремонттоого бул жылда бир 30-40% камсыз кылат да. Калгандарын багы мүмкүн болушунча каражаттарды таап туруп ремонтторду жасайбыз. Анан сиз айтып аткан кейбир Бул кейбир эмес, бул ишкерлердин жарымы ыйлап атат. Чыгыңызчы региондор, кабинеттерде отура албай чыкпайсыздарбы? Бардыгына жетпей калышы мүмкүн эмес, кейбирлерине жетпей калышы мүмкүн да. Эми депутаттардын жарым региондордо кыдырып келишет, барып шайлоочуларына сиздин көзчө чалып чыгышсын. Биз алдап атсак кандай, сиздер чын айтып атсаңар, эмнеге анда өнүкпөй жатат деген сөздү. Кечиресиз, мен бул жерге айтышканы келген жокмун да. Вот то же самое с этими, с вашим сбором стат данных. Извините, в отдаленной регионда, деревняда сидит один специалист. Силер чалат экенсиңер. Прогноз монча, эмки жылга монча там эгин себилиш керек, мынча картошка деп. А там один специалист, ни бензина нет, ничего. Это то, что на местах я слышала, айтып беретам, да? Он говорит, как эти данные рисуют? А мы, говорит, просто, говорит, от фонаря, говорит, пишем, потому что потом губернатор не звонил, аким не звонил. Вот эти данные, которые вот здесь вы даете, половина это вода. Если вы в села выйдете, там не так, потому что земли у народа, непосредственно населения. И чтобы обойти Эки-Уч село, у него на бензин на машину бензина нету. Один специалист, там дедушка сидит. Мы все живем на нарисованных цифрах статком и Минсельхоз. Эми Советский Союзду токтотуш керек буну баарын. Ишенбей жатсаңыз барып келиңиздер. Мен барып атам, анан мындайда у нас элементарно кызылча выгодно. Кызылчаны сажают, земля там исхудала, уже она болеть начинает, а люди продолжают сажать. Никто этим не занимается. И никто не объясняет населению, это нельзя делать. Чеснок сажали, что с чесноком было? Көлдүн жарымында чеснок на территории остался. Вы это лучше меня знаете, азыр алдабаңыз жок кандай эмес деп. Көлдүктөр мына мен тайкелерим болот, чалып атышат, бүт жерде калды, говорит, невыгодно, чыгарган невыгодно, говорит, до города довозить невыгодно, бензин тяпак расход. Чеснок 5 сом никогда не было. Где ваше прогнозирование? Минэконом, где ваше прогнозирование?
Она здесь сидеть и вот так сейчас нам рисовать, ради отчета приходить, мне кажется, это вот не совсем порядочно. И вот я вам конкретно один пример хочу сказать. Вот ко мне вчера пришла женщина. Новопавловка айыл өкмөтүнөн Суйркулова Айнагулбы, Анарыжеви келип айтып атат. Айласы кеткеннен кечүү она сидит, плачет в кабинете. Я, говорит, занимаюсь птицеводством с 2008 года. Какой-то новый вид, новую породу, говорит, этих птиц, говорит, чыгарып атам. Но для расширения хозяйства мне нужен всего-навсего 1 миллион сом. Айылбанкка барсам, бүт коррупция. Жалдыратып бере, мына фамилиясы жазып ала, чакыртып ала. Кечөө я сидела, ее с валерьянкой уся отпаяла. Говорю, говорю, чечип беребиз, шашпаңыз. 1 миллион сом жалдырап сурап атат да. Мен экономға барса айтып тур, ну вы же раньше коммерческие кредиты брали, берите под те же проценты коммерческие кредиты. О каком фермерстве речь может быть? Человек 10 лет птицеводством занимается, на расширение бизнеса 1 миллион сомов просит. Что такое 1 миллион сомов? Айылбанк болсо барса, когда-то революция убагында деген көп биздин ишкерлерибиз кредит алып, они прогорели. И ошол историяга кредитный черный списокка киргизип коюп турсуңар, потому что эта женщина мамлекетке барып эшигин тепкилеп, вы мне должны деп, революционермин деп жазылган жок ал. Там где-то на халяву какие-то грамоты, ни на что не претендовал человек. Молча, через 30 дней начала касса погашать, а ее внесли в черный список. И теперь она льготный айылбанковский кредит не может получить только потому, что когда-то какие-то чиновники своих, небось, родственников несли, а ее вычеркнули. И вот она вчера целый день, вот это письмо, она мне целый день писала, я вам могу копию дать. Нельзя так поступать. На развитие у вас коррумпировано в айылбанке. Как она есть, партик Щервалла. Я, говорит, в начале года список записалась, уламля, и меня назад откидывают. Это на льготные кредиты. Это же неправильный подход. Региондорду кантип өнүктүрөсүңөр анан. Айылдан келгендер ошентип атышат. Я уверена, Баткенге барып келели, Нарынга барып келели, Таласка барып келели. Вот такая же ситуация будет. Потом, урматтуу өкмөт, менде мындай сунушта, я не знаю, говорят, в каком-то СНГ пространстве, какой-то мудрый руководитель принял решение, одно село, один продукт, это один вариант. И второе решение, у нас 40 районов, давайте, может быть, вы там по 2 месяца будете там жить в районах. Говорят, куда министры ездят, все развивается. Вы же, у вас же, в отличие от Чоркенеш, у вас у всех транспорт есть, несколько помощников, консультантов. Вы себе это можете позволить. Чыккала регион дурго. Ошол региондон келген депутаттар сиздермен кошо жашасын. Чыкырсаңыз, мен, мисалы, сокулук десеңиз, мен кошо жашап берейин. Нижний зона мына депутат замминистрлер билет. Жүргүлө. Месяц поживите там, вы на месте увидите, как люди живут. А иначе, что вы в кабинетах, Минсельхоз рисует себе, говорит, суу бар бүт жерде дейт. Сокулуктун, московскийдин барып туруп иштеген адамдардын бетине барып айткыла ошентип. Кантип коркконуңардан барбайсыңар эчкимдер. Анткени эл актат, уже говорит, алдаган токтотпойсуңар, телевизордон рисуйте, бардыгы жакшы деп. Мынча эгин сегилет, мынча кызылча себилет, чеснок мындай, тигил мындай деп. А в реальности айылда, говорит, барып ошол гектарларды мээрит эткен киши жок дейт. Мен жалгыз специалист, бензиним жок, аны эмне чоңдор чалса, говорит, мен мынча жазып берип коем дейт. Силер ошол отчет менен мына бизге келип атасыздар. Кечирип коюңуздар, бул эмоция эмес, но просто я считаю, что вам надо, вот у нас раздутые аппараты, чыгып региондорго аралачы айланайындар. Пожалуйста. Рахмат.